Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ушул Ласетти сатылууда, 2005 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка автомат. Мына мындай спортивный выхлоптар, камера, мини спойлер. Мынандай LED аркасында фонарлар, дөңгөлөктөрү төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы. Байкаганыңыздардай, мынандай спортивный обвестерде. Салон көрсөтөйүн эми. Айтмакчы, бул жакта акулий плавник, антенна, төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, могу жакта жыйылуу ошол функциясы менен кошо жана блокировкалардын баардыгы тең бар. Бул жакта мини динамика, пышалкалар, отургучтары заводской, өзү кожа, кожаный салон, мультируль, Пионер мынандай магнитоласы, DVD баардык форматтарды окуйт. Андан сырткары ошол аркага салганда камера дагы болот. Коробка автомат дедик, отургучтарында жылытуу системасы бар, климаты авто функциясы менен, бир зоналуу, кожаный подлокотник. Комплектация аябай жакшы, максималдуу десем дагы жаңылышпайбыз. Багажный отсек жагын көрсөтөйлү. Мынакей баллон ключ, огнетушительдерден бери бар экен. Жакшы запаска бар. Эми моторный отсек жагын көрсөтөйүн. Гидравликанын бачогу ушул 1.6 дедик, кыймылдаткычтын көлөмү, мотордун теплоизоляциясы дагы өз ордунда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, машинанын сырткы, ички көрүнүшүн көрсөткөнгө аракет жасадык ушул кыска убакыттын ичинде. Эми баасын айта кетейин. Эң негизгиси, айтылыш баасы 450 000 сом деп атат. Унаа Ош шаарында болот, бир гана нак акчага сатылат. Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерлерин экранга чыгарып коебуз. Ушул номер аркылуу сурап билип алсаңыздар болот, телефон чалып. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип мынандай тарттырган убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы үйдөн отуруп алып жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номер 701 118 118ге унааны фотого жана видеого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.